Урматтуу Бактыбек Үсөнович, мен сизге кеңеш берет элем да, ушул социалдык сеттерде, соцсеттерде, интернетте ар ким өзүнүн оюн айта берет, дей берет. Анан ошонун ар бирине жооп берип отуруштун эч кандай кажети жок. Эгерде баардык сындарга, айтылган сөздөргө жооп бере берсек, мен мисалы үчүн, баарыңыздар билесиздер, бүт Кыргызстандын эли билет, мен эч качан жооп бербейм, жооп бербейм. Себеп дегенде, айта берет, дей берет. Мен Кудайдын алдында, өзүмдүн абийиримдин алдында туура иш жасап аткан болсом, эч качан жооп бербейм. Айта берсин, жаза беришсин. Андан эч кандай алардын кадырын көтөрүп, аларга жооп берип, бир 150 лайк менен 150 комментарийдин кулу болуштун кереги жок. Элге, мамлекетке татыктуу кызматыбызды аткара берели, убакыт көрсөтөт. Экинчи микрофон. Рахмат, төрага. Сиз билесиз, мен соц тармактарга эч качан жооп бербейм. Бирок бул жерде баягы инвалиддер жөнүндө, балдар жөнүндө болуп атканда жүрөгүм чыдабады чындыгындачы. Анан бунун үстүнөн мен иштеп аткам. Мына Венера Калыбековна билет, мен жакында ушул маселе боюнча Венера Калыбековнага кат жөнөттүм эле. Ошондуктан түшүндүрүү жумушун ушу улуу трибунадан айтып коеюн деп ошону чечтим. Рахмат.